Ассалому алейкум, урматтуу Багас ТВ каналынын көрүүчүлөр, кутман күн! Бүгүн 26-февраль, кыштын бүтүшүнө 2 эле күн калды. Ошентсе дагы чыкырбан суук күчүндө. Бүгүн -16ны көрсөттү түнү. Шамал токтоду. Карды көрүп атасыздар, 2 күндөн бери кар аз маздан учкундап кар жаады. Таластын Бакай ата деген районундабыз. Мына ушул биз эс алган үйдүн багындабыз. Бактын арасына мына ушундай гилас багын жаратыптыр. Бир катар гилас бак. Бул Европадан алып келинген полукарлик деген деп берген тагыраагы гиластар мыныкы. Боюну көрө турган болсок, бою быйыл төртүнчү жыл кетип атат, 4 жашка толгон. Бою азыр 6 метрге жетип калган. Бул эрте бышаар сорт. Бул ээсинин айтканына караганда, былтыркы мөмө түйгөн 25-майда бышкан. 25-майда эрте бышуучу чоңураак сорт экен дейт. Эрте бышуучу сорт. Формасы көрүп атасыздар, форма берилген эмес. Эки кош ача чыгыптыр. Мөмөгө жарым жартылай бутактары отурган мунуку. Сортун айта албадык, кокон гилас эле деп койду. Балким, эсинен чыгарып койсо керек. Денесинен мына ушундай гүл бүчүр букет ачканына караганда, спур сорт. Мына, туугандар, эгер гилас отургузуп аткан болсоңуздар, формасын туура бериңиздер. Бул полукарлик, өспөйт дей турган болсоңуздар, мына алдыңыздарда көрүнүп турат. Бир бутагы 2 метрге чейин дагы өсүп алган жерлери турат. Мына ар бири жакшы өсүүнү бере алган. Мына акыркы гиласты көрсөңүздөр, 2 метр бою өсүп алган. Мына ушундай. Эгер максима 14 боло турган болсо, мунун тамыры максима 14, 8 жылда 8 метрге чейин өсө алат. Бул Кыргызстандын аймагында баардык жерде көрсөтүп келатам. Максима 14тү полукарлик деп отургузган болсоңуз, бул кадимки биздин вишняга уланган гиластардай эле өсө алат, ошондой жоондукта боло алат, ушул бойдон калып кетпейт. Бул дагы 8-10 жашка чейин чоң дарак болуп өсө алат. Анан суугарганда гиластан суу стволго тийбестен, алысырактан, жарым метр алысырактан өтсө жакшы болмок. Бул биринчи түз эле стволго тиет экен. Бул гиласты оорутат. Гиласты сөзсүз акташ керек, болбосо желим чыгарып ооруйт. Мына, туугандар, буюрса, бул жигит ушул гиластан быйыл ооз тиет болуш керек, кудайым берсе. Биз жол тартабыз Таласка. Буюрса, сиз менен Таласта көрүшөбүз. Саламат болуңуз.